Ишен, Нарын облусунун жаштар курама командасын Талас жергесинде жетектеп келип отурасыңар. Команданы кандайча жетектеп калдыңар? Биринчиден, саламатсыздарбы, кыргыз элим! Команданы жетектеп келген себеби, өзүбүз көк бөрүгө кызыгабыз. Нарын областынын Ат Башы районунун президенти болуп шайлангам. Ошол жака шайлангандан келип, жаштар жетектеп кел дешти. Көк бөрүгө кызыгабыз өзүбүз, жетектеп келип калдык Талас шаарына, Талас областына. Ушул жаштар чемпионаты кандай өтүп жатат? Жаштар чемпионаты, айтып кетсек, абдан сонун өтүп атат. Талас областынын элине, Талас көк бөрү федерациясына ыраазычылык билдиребиз. Жакшы сыйлап атат, жардам берип атышат. Чоң рахмат, ыраазыбыз Талас элине. Оюн аянтын дагы аябай жакшы даярдашыптыр, э? Оюн аянтын дагы аябай жакшы даярдыктыр. Башында биз көрүп аткандай, видеолордон мындай оорураак сезилип аткан. Келип ойносок, жеңил эле болуптур, баары сонун, баары чоң мындай, баардыгы аябай жакшы деңгээлде өтүп атат, мыкты деңгээлде өтүп атат. Буюрса, эми Ат Башынын жетекчиси болсоңор, мындан ары да көк бөрүдө иштерди кылат экенсиз да? Кудайым буюрса, жакшы ойлор бар, жакшы максаттар бар. Кудайым буюрса, ушул Нарын области ичи дагы жакшы командаларды чыгарганга аракет кылабыз. Бизде вышкада Намыс командасы бар, ошо артынан дагы бир команда түзүп, буюрса, жаштарды чыгарганга аракет кылабыз. Кудайым буюрса, деги эле Нарын областы боюнча дагы бир жаштар командасы курап чыгалы деген ойдобуз, кудайым буюрса.